32 диагоналдагы телевизорлор 8500дөн, 43төр 13 500дөн, ушундай болуп кете берет. Ассалому алейкум, урматтуу достор! Бүгүнкү берүүбүздө биз сиздерге мына телевизорлор боюнча обзор кылайлы деп атабыз. Телевизор эң акыркы 2025 чыгарылган, оригинал кепилдиктери менен болгон Android TVдагы телевизорлор 50 диагоналдан баштап жогорусуна 4К качествода болот. Ошондой эле голосовой поисктери пульт менен дагы, без пульт дагы боло берет. Буларды, Android TVлар, Google TVларды как телефон катары иштете берсеңиз болот. Телефонуңузга, мисалы, кандай приложенияны көчүрсөңүз, мисалы, балдарыңыздарга баягы английский, русский переводчик китептерди же электронный китептерди, перевод приложенияларды көчүрсөңүз дагы боло берет. Телефонду кандай колдонсоңуз, ошондой колдоно бересиз. Ар бир алган телевизорго бирден кронштейн кошуп беребиз белек катары, дубалга илип алсаңыз болот балдардан, жаш балдарыңыздан алысыраак. Бизде Ясин фирмасынын, Авес фирмасынын, ошондой эле Skyworth фирмасынын оригинал телевизорлору бар. Ясин фирмасы OLED болот, Skyworth фирмасы QLED болот. Бул деген сөз, эми жалпак тил менен эле айтайын сиздерге, QLED дегендер экраны черный, матовый болот. Бул телевизорго, Skyworth'тун, күндүн жарыгы, үйдөгү люстранын жарыктары тийбейт дагы, именно кадрдын өзүн көрөсүз. Эми Ясиндики бул OLED болот. Эгерде күн тийбеген жерге турган болсо үйүңүздөргө, бул дагы экөө тең качество изображения бирдей. Туугандар, Техноточка дүкөнүнүн үчүнчү филиалы Зайнабидинова Райымбеков 6 дарегинде, эски базар жанында, остановканын аркасында барбыз. Туугандар, бизден рассрочкага дагы ушул телевизорлорду алсаңыздар болот, беспроцентный, без первоначальный взнос. М банкыңыз болсо, Зероңуз болсо, О банкыңыз болсо болду, келесиздер, тандайсыздар, шаар ичинде доставка кылып беребиз, шаардан сырткы аймактарга деле алып кетип калсаңыздар болот. Бүт мына оригинал фирмалар, оригинал телевизорлор, эң сонун кинолорду, жаңылыктарды, каналдарды көрүп, мазза кылып эс алсаңыздар болот. Экрандагы WhatsApp номерден күтөбүз.